Каспий, андан ары Иран, Бандар-Аббас и бүткүл дүйнө жүзүнө чыгып кетебиз океандарга. Биздин поездканын алкагында 32,5 гектар жер алдык Эмираттан, порттон. Мындан ары, урматтуу коллегалар, өзгөчө биздин таможниктер, ал жерден азыр бүт дүйнө жүзү боюнча товарларды аяка алып, Эмираттан растаможка кылып, биздин планыбызды толтуруп, дүйнө жүзү менен соода кыла берсе болот да. Мына биринчи кадам башталды. Биз мүмкүнчүлүк кабыл алдык. Өткөн поездкада Садыр Нуркожоевич сүйлөшө келген, биз барып закрепили. Эми через порты Объединенных Арабских Эмиратов мы можем торговать со всем миром. Минэкономго Бандар-Аббасты аягына чыгарганды тапшырам. Ушул жыл, аркы жылдын башында бүтүргүлө. Ошондо Эмиратта бизде өзүбүздүн бурчубуз болот, өзүбүздүн портубуз, анан Бандар-Аббаста дагы болот. Ошондо келе жаткан, мына бизде чоң темир жолу эмдиги жылы башталган атат, урматтуу коллегалар, Кытай, Кыргызстан, Узбекистан. Анда биз ошо Узбекистан, Туркмения, Каспий, андан ары Иран, Бандар-Аббас и бүткүл дүйнө жүзүнө чыгып кетебиз океандарга. Абдан чоң бир агым жака баратабыз, Южный Азия жака, мына Азия жака баратабыз. Аякта дагы 2 миллиарддан ашык киши бар. Эң көп өсүп аткан элдердин саны дагы ушул жакта. Ошондуктан мына ушул жакта биз сиздер менен жакшы бир аракет кылып иштешибиз керек.